Хижабты өмүрүндө кийбей жүрүп, намаздарын тургузбай жүрүп, жолдошу экөө 10 күн умрага барса болобу дейт. Эми барсын, эми ошол умрага баргандан кийин ошол жерден Кудай Таалам буларга инсап берип жиберсе, эч кеп эмес. Кудай Таалам кудуреттүү, мейли, барып келе берсин. Бирок ошол жерде арабтарга бизди уят кылбасын. Эми барганда элдер жыгылса, бул тура калып, турса жыгыла калып, анан биздин баргандар баардыгы өпкөсү жок, биягына флаг жабышып, бияка кыргыз калпак кийип алышат, анан сигарет чайты ошол харамда турган болот. Ошон үчүн, урматтуу бир тууганым, умрага бара турган болсоңуз, мындай окшошпосоңуз дагы, кичине краскаңызды окшоштуруп алып, эй, бул кыргыздар деле түзүк мусулман экен, кокуй дей тургандай болсун. Ошого мындай бир кийимдерди карап, анан мындай бир сигарет чекпестен, сакалды кичине коюп алып, аял дагы мындай жодоктарын оңдоп барып, анан элди карап намазга жыгылып тургула, уят кылбагыла. Билбесеңер да, билгендей боло бергиле. Анан келгенден кийин андан бетер уят болбогула. Ошон үчүн намаз үйрөнүп алып, анан жанталашып жаттап, анан келгенден кийин өтө такыба кишилерден болуп кеткиле, иншалла, деп дуба кылат элем.